Улуу Ата Мекендик согуштун 75 жылдыгына карата уюштурулган «Өлбөс каттар. Согуш чындыгы» акциясынын алкагында мен, Эркинбекова Каухар, номер 69-у окуу тарбия комплекс гимназиясынын 7-Б классынын окуучусу. Темиркул Үмөталиевдин Алы Токомбаевка жазган каты. Кагылайын, Алыке. Жоомартты укканыма 5 күн болду. Көзүм караят, жүрөгүм ысыйт, ыйлай берип көзүмдүн жашы түгөндү. Кызыл Армиянын даңктуу жеңиштеринин күнү. Ар күнү миңдеген кыштак, ондогон шаар бошоп жатат, эл кубанып жүрөт. Мен болсом нес кишиче кубанууну да же ыйлоону да билбей басып жүрөм. Акыркы чоң жеңишти баарыбыз бирге көрсөк, жакшы болот эле. Ойлогондой болбойт экен да, колдон келген эч арга жок. Жоомарттын эмнеден каза тапканын эч ким жазбайт. Алыке, эмне болду? Саламат болуңуз. Темиркул.